Арбагыла кагылайын, замандаштар. Азыр заман бат бат өзгөрүп, технологиянын өнүгүшүнүн ылдамдыгы уламдан уламга тездеп баратат. Ойлонгон адам ошондой өнүгүү менен чогуу өнүккөнгө аракет кылып жүрөт. Криптовалюта деп баарыңар эле көрүп, кулагыңар чалып жүргөндүр. Атүгүл кээ бир жаштар, жаштар эле эмес, орто жаштагысы деле аны менен акча таап, тапканда да абдан эле жакшы таап жүргөндөр бар. Бүгүн ушул крипто боюнча кеп салып коеюн деп. Биз, кыргыздар, бул темадан артта калбай, ар бирөөбүз крипто акча менен иш кылып, эгер бул тармакты ийне жибине чейин билип алсак, миллиондогон доллар тапса болот деп, коркпой эле айтып коеюн деп чыгып атам бүгүнчү. Мындан аркы келечек эртели кеч баары бир ушу криптого барып такалаарын көпчүлүгүбүз сезип турабыз да. Жакынкы келечекте крипто менен продукт алып, базар кыдырып калаарыбызда деле шек жок да. Ошондуктан, замандашым, эрте болобу, кеч болобу, акыры ушул темага бара тургандан кийин азыртадан сыртта калбай, чордонунда жүрүп, акырындан өздөштүрө берели деген ойду айтып коеюн деп чыгып калдым бүгүн. Кагылайын, менин мекендешим.